Сузакта тойго кеткен боюнча 15 күндөн бери дайынсыз болгон 21 жаштагы келин изделүүдө. Жалал Абаддын Сузак районуна караштуу Багыш айылынан 1997-жылы туулган Шахсанам Халматова аттуу тургун изделүүдө. Бул тууралуу Сузак райондук ички иштер бөлүмүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, милиция бөлүмүнө изделип жаткан Халматованын күйөөсү кайрылган. Анткени Халматова 2018-жылы 8-сентябрда саат 10 чамасында кошунасынын үйүнө тойго кеткен бойдон кайрылып келген эмес. Шахсанам Халматованын кийген кийимдери: башында атлас кездемеден жоолук, атлас көйнөк жана атлас шым, бутунда ак түстөгү жайкы бут кийим. Бою болжол менен 160-165 сантиметр, чачы кара, узундугу белине чейин жетет. Шахсанам Калматованын жакындары менен анын кайда экендигин көрүп же билгендер болсо же бул тууралуу кандайдыр бир маалыматтарга ээ болгондор болсо, 0778 87 11 11, 0774 60 60 02 номерине байланышып коюңуздарды суранышат.